Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузка. Түштүк Кореядан Бишкекке төрт автоунаабыз жүктөлүп жаткан кези. Биринчиси К5 кирип кетти, не такси, клиентке алынган. Экинчи автоунаабыз Гренджик автоунаасы, максималдуу комплектацияда: 360 камера, проекция, шторка, панорама, бүт баардыгы бар. Бул сатылат, кызыккандар жазсаңыздар болот. Үч объем газ, достор, 2018, 19. Так, ошондой эле үчүнчү автоунаабыз Портер, дубль кабина болмокчу. Бул да клиентке алынган. Жана төртүнчү автоунаабыз Аванте газ, 1.6 объем газ. Бул да сатылат, кызыккандар жазсаңыздар болот. 2019га 20 газ. Анда эмесе, погрузкадан кыска видеолор, кеттик. Бул контейнер номер жана К5 автоунаабыз кирди, экинчи Гренджик автоунаабыз кирип баратат. Грандеор, Бишкек, Кыргызстандагы популярдуу автоунаалардын бири. Экинчи автоунаабыз өз ордун тапты, буюрса. Бул жакта Аванте автоунаабыз даяр, буюрса. Аванте. Дубль кабина кирип баратат. Мынакей, достор, буюрса, жүктөлүп бүттү. Сонун болуп баары өз ордунда. Портер дубль кабинанын эчтекеси чечилген жок, сонун болуп ордун тапты. Ушундай, эсен аман жетип алсын. Эми ишеним көргөзүп заказ бергендерге чоң рахмат жана заказ кылам дегендер кайрылсаңыздар болот. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, салам алейкум.